Кыргызстандын эки облусунда быйылкы жылы сууга суу тартыштыгы жаралган. Мындай кырдаалдын жаралышына жаан-чачындын жана дарыялардагы суунун көлөмү аз болгондугуна байланыштуу дейт Суу ресурстары кызматынын директору Алмазбек Сокеев. Июнь айында аккан суулар көбөйүп, бирок июнь айында кайра азайып, суу аба ырайына жараштуу анткени түнкү температуралар абдан төмөндөп кетти. Ошо июнь айында кайра суулар азайып, июль айдын 5-6-ларына кайра көбөйүп, бүгүнкү күнү суун нормага жакын болуп атат. Сууга суу тартыштыгы жаралган учурда Орто Токой суу сактагычынан дыйкандарга суу жеткилип турган. Мындан улам аталган суу сактагычтагы суунун көлөмү кескин азайган. Азыркы күндө дарыялардагы суулардын көлөмү көбөйүп, суу сактагычтагы кырдаал калыбына келүүдө. Мына июль айында Кудай шүгүр суу агымы көбүрөөк, бирок Орто Токой суу сактагычы ушул июль айынын аягында бүгүнкү күнү уже канча суу кирсе ошончо сууну берип атабыз. Бул деген 2014-жылы болгон, 2008-жылы болгон, 2021-де болгон, 2023-те ушундай болуп атат. Алмазбек Сокеев маалымат берип жатып, Орто Токой суу сактагычындагы суу башка өлкөлөргө берилип жатат деген өңүттөгү сөздөргө төмөнгөдөй түшүндүрмө берди. Биз биринчи элибизди жеткизип бергенден кийин анан башка мамлекетке беребиз. Эмне башка мамлекет ошондой кылбайт беле? Алар деле биринчи өзүн ойлойт, анан кийин берет да. Азыр башка мамлекеттер менен, особенно Казак тараптан абдан көп спорлор болот. Бизге айтып атат, силер сууну бизге бербейсиңер, жеткизбейсиңер. Туура, биз бүгүнкү күндө жеткизип бере албай атабыз. Жеткизип бере албайбыз, анткени өзүбүздүн потребностьчу мындай айтканда бизге жетпей турат. Ал эми келишимге ылайык Кыргызстан Казакстанга Чу каналынан 20% суу берип турат дейт Алмазбек Сокеев. Казак тарапка биз вегетация убагында 20% сууну вообще жана Чу дарыясынан бөлүшүп беребиз. Бул илгертен бери келатат. Вегетация убагында 20%дан ашпайт. Жалпы бир жылдын ичинде жана не вегетацияны стоктоп коет, анын 42% Казак тараптын долясы, биздики 58%. Вегетация убагында 20%, 80% өзүбүз алабыз. Ушундай мурда бекилип калган. Бүгүнкү күнү ошо менен иштеп атабыз. Жанагы суунун бул товар эмес, сууга биз төлөбөйт булар. Бул жанагы жеткиз берген үчүн акчасын, булар долясы, булар акча түрүндө бербейт. Биз бул маселени Казак тарапка көптөрүп келатабыз азыр. Булар келип туруп, өзүнүн организациялар келип жумуштар жасап кетет. Биз аныктап беребиз, физический объемдорду, ал келип жасап кетишет. Бирок биякта бизде дагы азыр биз абдан чоң маселе көтөрүп атабыз, только текущийди. Дагы жалпы башка жумуштары ошого бул деген абдан аз. Бир нече көтөрөбүз муну дагы, сүйлөшүү жүргүзүп атат. Орто Токой суу сактагычы суу менен камсыз кылуу максатында курулган. Маалыматка ылайык 2021-жылы суу сактагычта 316 миллион куб суу болсо, быйыл 250 миллион, 2016-жылы 513 миллион метр куб суу кирген. Бул көрсөткүч азыркы күндө 2 эсе аз болууда.